пожелаем удачи Айсулу. Азияның төрт жолғы чемпионы, дүниенің екі жолғы чемпионы, Олимпиада ойындарының байгесі Айсулу Тыныбекова, біздің сыймықты балбанымыз. Бешінші жол Азияны бағынтуға асқалы олтырат, игілік қалайлы. Жапон тағырағы монгол балбанынан реванш алуға, қырғыз шайтқанда өч алуға соны мүмкіншілік өз үйінді Бішкек шарында. Мұндан топтура 5 жыл мұрын финалда біздің көз алды ұста Айсулу Тыныбекова алтын медалды тарттырып жүрген Азия чемпионатында дал ұшыл балбанға анда да ұшыл салмақтық шеңбердік болчу. Бирок бүгін құдай бұйырса Айсулу Тыныбекова өзінің мықты беттешіменен мықты әрекеті менен қайрадан қырғыздың керегіне дағы бір рет жарап алтын медаль алып берет деген ишенештебиз. Атандашы Орхон Провдорджин жөнөкөй балбан эмес, биз айтып өттүк, бир жолу Азияны багынткан 2018 жылы, ошондой эле дүйнө чемпиону 2017 жылы Парижде өткөн Алан биринчилигинде утуп алган жайы бар. Бирок мен Айсулу Тыныбекованын жетишкендиктерин алдында Орхондун жетишкендиктери аябай деле бир майда барат болду. Сайма үй интернети менен телевидение. Секундасына 100 мегабитке чейинки ылдамдык. 200-дөн ашуун телеканал. Старт жана О-кино кинотеатрлары. ТВ приставка акысыз. 55% арзандатуу менен. Бул кыял эмес, чындык. Сайма менен жашооңду ыңгайлуу жана жайлуу кыл. Сайма күйгүз толугу менен кошул. Укалат десек туура болот болуш керек. Токиодон Блестер Айсулу Тыныбекова күмүш медалдын ээси болуп калган, ага чейин эки жолу дүйнө чемпионатын уткан, бир жолу үчүнчү орунду ээлеген дүйнө чемпионатында 2020 жылкы Белграддагы дүйнө кубогунда утуп алган Азия оюндарынын жеңүүчүсү биздин мекендешибиз. Айтор Айсулу Тыныбекова бир топ тажрыйба, бир топ мыкты жетишкендик бар. Мен ойлойм, тажрыйба бүгүн өз сөзүн айтат деп. Да, пока достаточно аккуратно начинается первые секунды, первая минута схватки. Ни в коем случае на этой стадии нельзя терять концентрацию. Айсулу выглядит сконцентрированно. Захват Хагирбе. Слышим сейчас вот мы подсказку. Дагы бир жакшы маалымат, урматтуу эле көрүүчүлөр. 2018 жылы Жакартада өткөн Азия оюндарында дал ушул эки балбан финалда кескелген. Анда монгол балбаны утуп алган болчу. Бирок андан кийин атайын текшерүүлөрдөн кийин монгол балбанын канынан допинг чыгып, спорттон 4 жылга четтетилип, алтын медаль Айсулу Тыныбековага берилген. Аны жакшы билесиздер. Мына эми 4 жылдан кийин кайрадан монгол балбаны чоң спортко келип, кайрадан финалга чыгып олтурат. Да, и сейчас, если не проявят какую-либо активность, получает Айсулу небольшое преимущество. Үчүнчү рет финалдык беттештерде бир-бирине каршы кескеле отурат балбандар. Айсулудан жакшы аракет жана 2 упай бул жерден. Жок калыстар эми гана ыйгарыш керек. 1 упай берип жатат. Башка ортодо калыс. Эмнеге азыр монгол балбаны 2 упай берип жүрөт? Демек азыр сапаттуу боюнча монголиялык Орхон Пордорш алдыга чыгып алды. Бирок мен ойлойм, азыр Айсулуда мүмкүнчүлүк бар болчу ыкма жасоого. Бирок атандашы мүмкүнчүлүк берген жок. Чындыгында мына 4 жыл тыныгып калган балбан Нурбек Изабеков Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген маштыруучусу, кыз келиндер курама командасынын маштыруучусу, акыркы 10 жылдагы кыргыз күрөшүнө, кыргыз айымдар күрөшүнө кошкон салымы абдан чоң, тажрыйбалуу агайлардын бири. 2-2. Бирок упайдын сапаттуулугу боюнча азырынча биздин мекендешибиз жарым кадам артта калып бара жатат Айсулу Тыныбекова. Демек 2 финалда тең уттуруп койгон, ооба, бирөөсүндө допинг табылган, бирок азырынча демек мекендешибиз азырынча таза финалда бул монгол балбаны утуп элек. Бүгүн утууга абдан сонун мүмкүнчүлүк жаралып отурат. Биринчи бөлүк соңуна келип жетти. Кыргызстандык Юрман улутубуздун желегин желбиретип жатат. Мен ойлойм, азыр бир аздан соң Айсулу дагы желбиретет, кудай буюрса. Бизге кызыл буштан көтөрүлгөн монголиялык балбанды көрсөтүүдө. 1993 жылы 25 декабрда төрөлгөн 29 жаштагы спортчу Орхон Провдорджин 2017 жылы дүйнө чемпионатын уткандыгын айтып өттүк. 2014 жылы Азия чемпионатында күмүш медалдын ээси болгон. Азия оюндарында уткан, бирок айтып өттүк, допингке байланыштуу мекендешибиз ал жакта мыкты болгон. Так, начинается второй период.
Аракет жасаш керек, Айсулу, абайлаш керек. Чындыгында күчтүү тажрыйбалуу балбан экен атандашы. Друг друга очень хорошо знают. Я думаю, последние схватки смотрели тренеры. Ой-ой-ой, Азамат! Отлично! Ой, жакшы! Мына эми! Эки упай бар бул жерде. Жок, эми ыйгарат азыр. Ушул ыкманы соңуна чыгарыш керек болчу да. Эх. Дагы да эми гана эки упай, Азамат 4-2. Айсулу Тыныбекова эки упай айырмачылык менен алдыга чыгып алды. Эми Айланталава алгач аракет, абайлап атасына калып калышы мүмкүн. Караңыздарчы, буту менен чыгып кетти мангол болбон. Ой-ой-ой! 4-4 эсеп сандары. Эх. Сапат боюнча кайрадан монголиялык балбан алдыга чыгып алды. 2 мүнөт убакыт бар. Азамат бутту кой бере эле экен Айсулу. Так, тут ничего нет. Упай бар болуш. Бир упай жок дегенде бул жерде. Айсулууга. Жок, упай ыйгарышкан эмес. Ооба, бир упай гилендин сыртына чыгарып жиберди. 5-4 Азамат Айсулу. Эми Бекем өзүн колго алып туруп, жок дегенде мыкты деңгээлде коргонуп коюш керек. Антейин десең 2 мүнөт аябай көп убакыт, коргонун эч кандай кажети жок. Колдон келишинче өзүн көрсөтүп, ыкма жасаш керек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Айсулу Тыныбекова 5-нчи ирет Азия чемпиону болууга аз калууда. Жакшы тилек кылып туралы. Да, тут сушить абсолютно нету никакого смысла. Времени предостаточно, и нужно продолжать бороться, работать в таком же темпе. Начнет сейчас оказывать монгольская спортсменка давление. Вот просят просто контролировать. Бирмнет, 10 секунд пар. Бир упай артыкчылык бул олуттуу көрүнүш. Кокустан эле кичинекей ката кетирип отурган болсо, атандашы мүмкүнчүлүктү пайдаланып кетиши мүмкүн. Андыктан улам бир аз ишеничтүү деңгээлге жеткизиш үчүн Айсулу аракет жасаш керек. 50 секундадай убакыт бар. Гүйөрмандар дагы, биз билебиз, казакстандык гүйөрмандар Айсулунун бир эле кыргызстандан эмес, казакстандын дагы гүйөрмандар бар. Эки упай бул. Азамат жок, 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 мүмкүнчүлүк бербей жатат. Эми гана эки упай. Поймала на контре. 4-4 Азамат, Айсулу. Поймала на контратаке сейчас Айсулу. Абайлаш керек. Дагы да болсо олуттуу учур. Ой, жакшы, айлантыш керек. Эки упай, ошону менен 9-4. Акыркы 15 секунд убакыт бар, эми абайлаш керек, анткени атандаштын бутун кармап жатат кантсе дагы. Кой бербеш керек. Ох-ох-ох. 5 секунд остается. Эптеп чыдап кой. 3, 2, 1. Айсулу Тыныбекова тарыхта 5-нчи жолу Азия чемпиону болууда. Куттуктайбыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мен ойлойм, бул болду бир эле Айсулунун эмес, бүтүндөй Кыргыз Республикасынын жеңиши. Финалда бир да жолу жеңип көрө элек атандашын дал ушинтип, таза 5 упай айырмачылык менен мекендешибиз артта калтырып жатат. Ай, баракелде. Поздравляем Айсулу Тыныбекова, поздравляем всех наших кыргызстанцев, всех наших комментаторов. Здесь практически